Помидор дүйнө жүзүндө картошкадан кийинки эле кеңири тараган жашылча болуп саналат. Аны ар бирибиз эле билет болушубуз керек. Бирок анын организмге тийгизген зор пайдасын биле бербейбиз. Адистердин айтымында помидор өтө пайдалуу жемиш. Анда көп сандагы антиоксиданттар, витаминдер, минералдык компоненттер жана биологиялык активдүү заттар бар. Эң кызыгы, мындан 200 жыл мурун помидор уулуу деп эсептелинген. Ал эми азыр помидор табияттын бизге берген эң пайдалуу азыктарынын бири экендигин баарыбыз билебиз. Помидор фолий кислотасына, А жана С витаминдерине, ошондой эле ликопин, альфа-липоид кислоталары, лютеин, бета-каротин жана холин сыяктуу бир катар антиоксиданттарга бай. Ликопен помидордун түсү үчүн жооп берет. Ошондуктан кызыл түстөгү помидор башка түстөгү сортторго караганда пайдалуураак. 1. Помидордун жүрөккө пайдасы. Диетологтор жүрөк кан тамыр ооруларын жана холестеролду алдын алуу максатында помидорду сунушташат. Жаңы үзүлгөн помидор холестеролду жана триглицериттерди төмөндөтүүгө жардам берет. Мындан тышкары томат экстракты жүрөк кризисин алдын алат. Кан тромбоциттеринин агрегатталуусуна жол бербейт. 2. Ракка каршы. Помидордун ракка каршы касиеттери көптөгөн изилдөөлөр менен тастыкталды. Бул жемиш эки зарыл касиеттерди бириктирет. Күчтүү антиоксидант жана күчтүү сезгенүүгө каршы. Ошондой эле помидор рак оорусунун алдын алуу үчүн күчтүү каражат болуп эсептелинет. Рактын көптөгөн түрлөрү өнөкөт кычкылдандыруучу стресстен жана өнөкөт сезгенүү ооруларынан башталат. Помидор болсо бул процесстерин алдын алат. Рактын эң көп изилденген түрү простатит рагы. Илимпоздордун өкүмү бир тараптуу. Эркектердин помидорду тамак ашта колдонуусу алардын простатит рагынын пайда болуу коркунучун төмөндөтөт. 3. Тамак сиңирүү үчүн. Тамак сиңирүү система үчүн помидор өзүнчө бир бальзам. Ал суусуз эле чайнап, ашказанга тез эле бөлүнөт. Ашказан суу кислотасынан азап чеккен адамдарга помидор миңдин бири болуп саналат. Андан тышкары диетологтор ар кандай даражадагы гастрит менен ооруган бейтаптарга помидорду дарылык касиети зор дешет. Помидордун кабыгы бул ичеги карындын көптөрдүү массажчысы. 4. Зат алмашуу учурунда. Метаболизмди нормалдаштыруу помидордун эң пайдалуу касиеттеринин бири. Баарынан маанилүүсү Б тобундагы витаминдер жана аскорбин кислотасы организмдеги зат алмашууга таасир этет. Помидор бөйрөктөрдүн жакшы иштешин камсыз кылып, бөйрөктөгү таштарды кетирүүдө жардам берет. 5. Помидор маанайыңызды көтөрөт. Помидордун курамында серотонин бар. Ал адамга бактылуулуктун гормонун алып келет жана депрессия менен күрөшүүнүн эң жакшы жолу болуп саналат. Андан тышкары анын курамында тираминдер көп. Тирамидди жутканда ал серотонинге айланып кетет. Помидорду диетологтор чыныгы күлүп турган өсүмдүк деп аташат. 6. Помидор диеталык азык катары абдан баалуу. Ушундай укмуштуу пайдалуу касиеттерге карабастан, ал өтө аз калориялуу жана каалаган диета жана тамактын түрү менен колдонсо болот. Бул өсүмдүктүн курамындагы хром ачкачылык сезимин басат жана тоюу сезимин алып келет. 7. Помидордун муундарга пайдасы. Помидордун курамында антиоксиданттардын, анын ичинде ликопендин эң жогорку концентрациясы бар экендигин жогоруда айтып өттүк. Ликопенден ажыраган аялдар помидорду жеп туруу менен сөөктүн ткандарындагы жагымсыз өзгөрүүлөрдөн арылышат. Окумуштуулар ликопен камтыган тамак аштарды диетадан алып салуу остеопороз коркунучун жогорулатат деген таянакка келишкен. 8. Помидордун башка пайдалары. Зайтун же күн карама майы менен помидорду колдонуу өтө пайдалуу. Алардын жардамы менен бардык азыктар организмге жакшы сиңип кетет. Помидордун өзү эле эмес, ал кошулган бардык тамак аштарда пайдалуу. Мисалы, томат ширесинин кычкылдыгы аз, анемия жана эс тутуму начарларга, гастриттен жабыркагандарга дагы жардам берет. Андан тышкары помидорду ич катууну дарылоо максатында дагы колдонушат. Помидордо көптөгөн пайдалуу курамдык компоненттер бар экендигине карабастан, бул жашылчанын зыяны дагы пайдасынан калышпайт. Эскертүү: эч качан помидорду кабыгы менен кошо жебеңиз. Помидордун ичке кызыл кабыгы сиңирилбейт. Ичегинин дубалдарына жабышып, жаралардын пайда болушуна шарт түзөт. Помидорду кабыгынан ажыратуу оңой эле. Эмне үчүн аны адатка айлантууга болбойт? Алдыда помидордун зыяндары жөнүндө маалымат аласыз. Даяр болуңуз. 1. Ашказан ичеги карын оорулары менен ооруган адамдар үчүн. Ашказан ичеги карын оорулары менен ооруган адамдар үчүн помидордун зыяны өтө эле чоң. Ошондуктан аларды колдонууну дарыгерлер сунушташпайт.
Тактап айтканда, ашказандын кычкылдуулугу жогорулаган, же бөйрөк системасынын иштешиндеги бузулуулар аныкталган адамдар үчүн жашылчаларды диетага киргизүүгө тыюу салынат. Экинчи, аллергия жаратышы мүмкүн. Помидор жемиштери, айрыкча помидордун кызыл сорту аллергиялык реакцияларды жаратышы мүмкүн. Ушул себептен керектелген жашылча жемиштердин көлөмү кош бойлуу жана бала эмизген аялдарга жөнгө салынышы керек. 3. Заара кислотасы ашыкча болгондо. Диагнозда подагра, полиартрит жана ревматоиддик артриттин кесепети болгон заара кислотасынын деңгээли жогорулагандыгы жөнүндө маалымат бар болсо, помидор ден соолугуңузга зыян келтириши мүмкүн. Мындай учурда помидор ширесинин зыяндуулугун бир гана доктур аныктай алат. 4. Панкреатит жана бөйрөк оорулары үчүн. Эгер сиз панкреатит оорусу менен жабыркасаңыз, быша элек же жашыл помидорду колдонууну чектешиңиз керек. Бөйрөк көйгөйлөрү үчүн кайнатылган жана консервалаган помидорлорду жеген сунушталбайт. Анткени алардын курамындагы оксал кислотасы суу, туз жана зат алмашуусун бузат. Дагы эскерте кетчү нерсе, тамеки чеккен адамдар үчүн помидор айрым изилдөөчүлөрдүн айтымында никотинге көз карандылыкты арттырат. Эскертүү: эч качан помидорду нан же сыр менен кошо капка салбаңыз. Жашылчалар жуула элек калыбында, жууганга муктаж болбогон башка продуктылар, мисалы сыр, нан, печенье менен бирге салынып калса, алардын бактериялары тамак аш азыктарына кокусунан чачылып кетиши мүмкүн. Ошондуктан эч качан помидорду бир капка тамактын калган бөлүгү менен кошо салбаңыз. Ал эми азыр помидор жөнүндө кызыктуу фактыларды айтып беребиз. Помидор сөзү итальянын тилинен алынганда алтын алма деп которулат. 16-чы кылымдын ортосунда помидор Европага алынып келгенде, европалыктар помидорду узак убакыт бою тамак ашка жараксыз, атүгүл уулу деп эсептешкен. Ал эми багбандар аларды алыскы өлкөлөрдөн алынып келинген декоративдик өсүмдүк катары өстүрүшкөн. Помидордун колдонулушу менен жасалган европалык тамактын биринчи рецепти 1692 жылы Неаполь шаарында жарыяланган. Украинанын Каменка-Днепровская шаарында помидордун даңкы эстелиги орнотулган. Дүйнөдө помидордун миңге жакын сорту бар. Помидор кызыл, кызгылт жана сары гана болбостон, кара дагы болот. Помидордун жемиштерге, жашылчаларга же мөмөлөргө таандык экендиги жөнүндө талаш тартыш эл аралык көйгөй болуп саналат. Ботаниктер помидорду мөмө жемиштер деп эсептешет. АКШнын жогорку соту аларды жашылча деп тааныды жана Европа Бирлиги бул жемиш деп чечти. Биз даярдаган видео материал сиздерге кызыктуу болду деп ишенебиз. Андыктан лайк басып досторуңуз менен бөлүшкөндү унутпаңыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Сабиздин көптөгөн пайдасы бар экенин билчү элеңиз. Ичинеңерде атенеңерден көп уксаңар керек. Сабиз жесең чоң болосуң деген сөздөрүн чынында туура айтышат. Анткени сабиз көптөгөн пайдалуу витаминдерди өзүнө камтыйт. Мисалы, П витамини, А витамини, B1, B2, B5, B6, B9 витаминдери, С витамини, Е витамини, Н жана К витаминдери ошондой эле темир, цинк, хром, фтор жана башка керектүү химиялык элементтерди өзүнө камтыйт. Дагы сабизди коюндар абдан жакшы көрүшөт. Сабиз ич катууда жана геморрой болгон учурда жардамга келет. Ошондой эле ашыкча салмагы бар адамдардын күнүмдүк рационунда табылгы зат болуп саналат. Бул жашылча ашказанды дарылап, ичтеги шлак, оор металл ширесин жана башка ашказанга зыян келтирүүчү заттарды тазалап чыгат. 5-чи кеңеште балдарыңыздардын ден соолугуна кандай пайдасы бар экенин билесиздер. Ошондуктан видеону аягына чейин көрүңүздөр. 1. Сабиздин көзгө болгон пайдасы. Сабиз адамдын бардык органына пайдасы бар, бирок баарынан да көзгө болгон пайдасы көп. Адамдын организминде А витамини жана каротин азайып кеткен учурда көзү караңгыда көрбөй баштайт. Бул учурда күнүмдүк рационго сабизди кошсок, көз оорусун унутуп да койсок болот. 2. Сабиздин жүрөккө болгон пайдасы. Бышырылбаган сабиздин эң жакшы жери кандагы холестеринди төмөндөткөндө. Бул болсо жүрөк оорусун алдын алууга тете. Ошондой эле сабизди ар дайым жегендиктен инсультту 70% алдын алууга болот. Себеп дегенде бул жашылча мээнин кан айлануусун иретке келтирет жана адамдын кан басымы көтөрүлгөндө атеросклероз, варикоз менен ооруп жүргөн адамдардын ар дайым жеп жүрүүсүн сунуш кылат. Кызык экен,
дүйнөдөгү эң узун савизди Улуу Британиядагы Түштүк Уэльсте өстүрүшкөн. Анын көлөмү 5,84 метр болуп, Гиннес китебине кирген. Ал эми эң оор савиз 8,71 килограмм болуп, 1988 жылы Аляскада табылган. Бул маалыматтын дагы албетте пайдасы тиет. Савиздин айымдарга болгон пайдасы. Кош бойлуу жана бала эмизген аялдарга савиз ширесин ичүүгө сунуштайбыз. Себеби савиз ширеси эмчек сүтүнүн биологиялык сапатын жогорулатат. Ошондой эле жашы келип калган апаларыбыз жашарайын деген ой болсо, савизде адамды жашарта турган элементтер бар экенин билип алса ашыкча болбос. Бул жашылчанын косметологияда орду чоң. Курамында савиз бар маскаларды жасап, айымдарды андан да бактылуу кылууда. Эгерде маскага каражатыңыз жок болсо, үй шартында маска жасап бетиңизге койсоңуз, териңиз жаш баланыкындай жумшак болуп калат. Савиз айымдар үчүн эң керектүү тамак, себеби савизде калория аз. Башкача айтканда, 100 грамм савизде 35 гана килокалория бар экен. Мына ушул себептен көптөгөн айымдар савиз диетасын кармашат. Савиз рак илдетин алдын алат. Окумуштулардын айтымына караганда, савизди жебеген айымдарга караганда күнүгө жеген айымдар 5-8 эсе аз эмчек рагы менен оорушат. Кызык экен. АКШ-дагы Калифорния штатындагы Холтвилл шаарчасында жыл сайын савиз фестивалі өтүп турат. Февраль айында бир жума бою ар кандай савиздердин парады болуп, ар бир жашоочу савизден жасалган тамактарды, салаттарды жасап көргөзмө уюштурушат. Ошондой эле 2003 жылдан тарта савиздин ден соолукка тийгизген пайдасын даңазалап, 4 апрель дүйнө жүзүндө савиз күнү деп белгиленген. Кызык экен. 4. Савиздин мырзаларга болгон пайдасы. Савиз эркектердин потенция оорусун алдын аларын көптөгөн окумуштуулар айтып келет эмеспи? Мына ошондуктан мырзаларга арнап көптөгөн фармацевттер дары жасап атышат. Эгерде физикалык жумуштан чарчасаңыз, савиз ширесин ичиңиз. Савиз аз убакыттын ичинде адамдын өң келбетин жакшыртат. 5. Савиздин балдарга болгон пайдасы. Балдарга да савиз көп жеши керектиги сунушталат. Анткени савиз жаш организмди вирустардан сактайт. Савиздеги А витамининин аркасында балдардын бою тез өсүп тиштеринин абалы жакшырат. Савиз бардык организмге тийгизген таасири өтө чоң жашылча. Бөйрөк, боор, ашказан, жүрөк ооруларынын алдын алат. Ошондой эле көпкө чейин сакталып, өзүнүн пайдалуу жактарын жоготпойт. Кээ бир адамдар савизди бышырып жегенде жакшы көрүшөт, кээ бирлери бышырбай эле жегенде жактырышат. А сиздер кандай савизди жегенде жакшы көрөсүздөр? Комментарийге жазгыла. Савиздин дагы кандай пайдалуу жактарын билесиз? Оюңузду биз менен бөлүшүңүз. Кыштын күнү көп тумоолойт эмеспизби? Мына ошол учурда 100 мл жаңы сыгылган савиз ширесине 1 аш кашык бал салып, кайнаган суу кошуп, ангина болгон учурда тамагыңызды чайкасаңыз жардамы тиет. Ошондой эле эртең менен ач турганда савиз ширесин ичип турсаңыз, ден соолугуңуз бекем жана сак болот. Тыйындын да эки тарабы бар дегендей, савиздин да терс көрсөтмөлөрү бар. Деги эле бардык нерсени чеги менен жасалганы туура эмеспи? Эгерде сизде савизге аллергияңыз болсо, ашказанда язва болсо, колдонбой эле койгонуңуз оң. Себеби савиз жеп ден соолугуңузга залакасын тийгизген болосуз. Ошондой эле организмдеги бета-кератиндин ашыкча болушу теринин саргарышына алып келет. Савизди кантип тандоо керек? Ар бир сатып алуучу бир нерсе сатып алуунун алдында сырткы кепетесине көңүл бурат эмеспи? Савиз тандап жатканда да дыккаттык менен тандоо керек. Савизде эч кандай тешик же жарака жокпу? Ошону байкаңыз. Себеби мындай савиздер тез бузулуп керектүү витаминдерин жоготуп коёт. Савиз жуулган, жуулбаганына карабай деле койсоңуз болот. Бул маанилүү деле эмес. Бирок кайсынысын тандаш керек билбей жатсаңыз, жуулбаганын тандаңыз деп айтмакчымын. Себеби суу тийбеген савиз узагыраак сакталат. Мына эми савиздин пайдалуу жактарын билип алдык. Ошондуктан каналга жазылып, лайк басканды унутпаңыздар. Канчалык көп лайк болсо, ошончолук жакшы, кызыктуу кеңештер чыгып турат.